Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Жалпыңыздарга жалындуу ысык салам. Ошо жаңы эле мен жумуштан түшүп, ошо ночто иштеп атып, уктап туруп алып, ушу сиздер менен ой бөлүшкүм келди да. Ушу мен турган жерим, урматтуу мекендештер, ушул Ак Суу районуна караштуу ушул Боз Учук деген менин айылым да. Мунун көрсөтүп аткан себебим, башка жерге барбай эле коелу, ушул өзүмдүн айылымды пример кылгым келди да. Мына, мекендештер, баары эле Кытай, Кытай болуп элечи, азыр кудай берди жана ичтар арамдаргачы. Анан мекендештер отуруп, мен чыдай алган жокмун, ар кандай пост чыгара башташты. Жанагындай фейк, тролль компаниялар катуу иштеп баштады да. Анан ошого өзүмдүн оюмду билдиргим келди. Мына, могу мен турган жер мост. Ушул Ак Суу районун алалы, анан өзүмдүн туулуп өскөн айылымды айтып атам, башка жерге барбай эле, бүт факт мененчи. Каракол шаарынан чыккан, бери жагы Эңилчек, бери жагы Шахта Жыргалаң, Ала Тоо резорт жак полный асфальт болгон атат, мекендештер, полный асфальт болот экен. Анан эле кытайлар басып кетти, өлгөн атабыз, анан ал жак, бери жак, анан ар кандай пост чыгарып эле, жана чала блогерлер, анча мынча актерлорду, жанагындай намысын саткан иттерди ар кандай кылып сүйлөтүп атышат биздин ажобуз боюнчачы. Карап туруп алган жокмун. Анан, урматтуу мекендештер, ушундай айткым келет да. Кытай эле Кытай дейт. Эмне, биз мигрант болуп башка өлкөлөргө барып иштеген жок белек, ыя, урматтуу мекендештер? Ошо бир суроо да. Биз Москвага барып бой деле кылчубуз, той деле кылчубуз, орустарды сабачубуз. Улкан басып кетсинчи. Мен улкан болсо болгон үчүн акча таппай атабыз. Эшикте чуркап турсунчу бул дагы. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли! Мен Кубанычбек кызы Кымдат. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын үч жолу операция болгон башына, азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Сиздерден суранарым, ушул баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Көптү көрсө көл болот дейт, ушул баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда 45 000 доллар акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам ар кайсыңыздан, кайрымдуу кыргыз элимен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда МБанк ачылган, 3197 Кымбат Кы деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк, 3097 Нурбек деп чыгат, ал дагы өзүмө караштуу. Канчабыз соттолдук дейличи, ичип алып кылбаганды кылчубуз, метродон аялдарыбызды сабачубуз. Ушул күндөрдүн баарын унутуп калдыкпы, ыя? Биз деле башка өлкөгө барып, канча өлкөгө барып иштеп атабыз, мисалы, мигрант болупчу. Ошондой эле мына азыркы бизде Бангладеш иштеп атат, кытайлыктар иштеп атат. Ушундай шумдук жолдорду салып атышат эмичи, күн түн кызматта. Мына, башка жерге барбай элем, мына мен өзүмдүн айылымды кылып атам. Мына могу мен турган жер, мына могу мен турган жер, ушул жер мост болот, чоң мост болот. Эй, мына, мен дагы сиздер менен мындай эле видео бөлүшүп атам. Ушул эмне деген иш чаралар болуп атат, ошонун баардыгын чет четинен көрсөтүп берем. Мына Ала Тоо резортто, мына жолдордун да берки, эй, жумуш кайнап атат. Эй, урматтуу мекендештер, бул жанагы ичтар иттер, арамдар чыкты. Булар кайра ар кандай фейктер ойгонду, мындай айткандачы. Анан, урматтуу президентибиз, күн түн иштеп аткан, ушул элим, жерим деп иштеп аткан президентибизди кичине колдоп коштоп койбойлубу, урматтуу мекендештер? Мына Кытай, Кытай дейт. Эй, жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт дейт жана улуттун жаманы болбойт дегендей. Эй, макул, анча мынча жана соцсеть ке бир балык кармаганы, анча мынча ичкени чыгып калыптыр. Эми ошону эле саясатташтырып элечи. Эй, урматтуу мекендештер, могу Москвада жүргөндөр мени калп айттырбайт, ушу негизи эле Россияда жүргөндөр. Эй, эң эле көп ушу Россияга барып деген мигрант болбодук беле биз? Эй, канча орусту сабадык, эй, жаагын талкалап салдык мас болуп алып. Эмне, биз кылган эмес белек? Эмне, жөн эле биз сүттөн акпызбы, эмне? Эми. Кичине арыдан бери болбойлубу, эй, туугандар, кичине мындай жакшылыкты да моюнга алып, мындай жакшы иштер болуп атат депчи. Силерге мындай эле пример айтайын да, мекендештер. Өткөндө түптөн келатам, түптөн келатсам, эки киши жолдо туруптур. Сабап алсам, кыз урактар экен да. Келатып, ушу күндө өтүп аткан жолдон мага бирөөсү айтып атат да: «Биз че-то туура эмес жолго түшүп кеттик, иним, сен адашып атасың», — десем, маста деп ичимен келатам. Экинчиси кичине соорок көрүндү эле, анысы да туруп алып: «Ооба, иним, сен адашып кеттиң», — десе, чын эле өзүм мен соп-соого кетип бараткан мен сомнение болуп атпаймынбы. Анысы кандай элечи, азыр чыгып алып эле мынтип атабыз, тигинтип атабыз, анан мындай болгон атабыз, анан ал эле, бул эле деген сайын ишенип эле, и болбой бараткан турбайбызбы деген дагы мындай ойлорду туудуртуп атышат. Жана акчанын арамдарычы, арам тамактар бар го, ошолорчу. Ошон үчүн, туугандар, кичине момундай мекенибизде болуп көрбөгөндөй иштер болуп атканда колдон буттан албайлыбы. Андан көрө, эй, мына могу жолдор, мына мондай тыгын жаратып, мына четинен көрсөтөйүнчү. Азыр мына Каракол шаарынан чыксаңар, бери жагы Шахта Жыргалаң, бери жагы Ала Тоо Резортко чейин, эмеге, Эңилчекке чейин, Түргөн, берки эмен иштер, бүт жолдор мына момундай болуп казылып калган. Ошол кээ бирөө дискомфорт дейт да. Эми могунучу, анча мынча ошо ак сулуктар кээ бирөөсү: «Ай, эми бүтсө болот эле, анан жол мындай, анан тигиндей», — дейт. Мына бери жагы эле канча метр жол болуп турат, мекендештер, карасаңар, мына узундугун карасаңар, мына могунун баары жумуш иштери жүрүп атат. Мына могунун баарында, мына бүт жер ушундай. Ак Суудан, мына Ак Суудагы мост бузулду, Жергездеги мост бузулуп атат, мына биздин мост бузулду, Ак Булактагы, Түргөндөгү мост бузулду. Албетте, кичине водительдерге кыйынчылык жаратып, азыр бери жагы мындай каттап атышат. Бир аз каттап койгула, бир жыл, эй. Андан кийин могу ширинасын карагылачы, төрт полоса эмне деген жол болот, эй. Мекендештер, кичине күн түн элим жерим деген инсанды кичине колдоп коштоп, күч кубат берип, ыраазычылыгыбызды айтып, рахматыбызды айтып туралы. Жанагындай Самат Кушбек, жанагындай блогер слогер деген жана намысын саткан иттер бар го, мындайчы акчага иштейт, алар деген, эй, фейк тролль компаниялар, эй, мына сүрөт бүрөтү жок, ачыкка эч ким чыкпайт, мындай эле эмелерди жүргүзүп эле, жаманчылык эле издеп эле, ошондойлорду чыгарып атышат, эй. Мекендештер, кичине азыр мени чыгып айтышат эмичи: «Ой, бийликтин заказын аткарып, анан мактап, анан пахтакор, анан тиги пул», — дейт. Эй, мына менин айылдаштарым калп айттырбайт, эй, туугандар. Мен элементарный эле квартирада жашайм, өз күчүм менен жумушка кирип, өз жумушумду эмгектенем, үйүмдү адал эмгек менен багам, эй, туугандар, Аллах күбө. Анан эле азыр уктап турсам дагы, мындай эс алып, мындай адаптация болуп атсам дагы, ушул кайдыгер карап отура алган жокмун. Эми момундай болуп аткан иштер боюнча ар кимиси эле кытайлар мынтти, анан кытайлар тигинтти, мынтти депчи. Анан эх, эмне, биз мигрант болгон эмес белек, биз бөлөк өлкөгө барып алып туруп, көчөлөрүн шыпырып, бери жактарын тазалап эле, бүт иштерин кылып келбедикпи? Анан ушул күн түн иштеген ажабызга бир аз рахматыбызды айтып, ыраазычылыгыбызды айтып койгондун ордуна, жанагы анча мынчасы наалыгандардын арасына кошулуп алганы мени өкүндүрүп кетип атат да. Булар деген ойлору бузук булардын. Ал жана түрү бузук Самат Кушбек мушбектериң, ал эптеп беженство алгысы келип атат, Америкага киргиси келип атат, башка өлкөлөрдү шумдук чыгарат, эй. Мен таң калганымчы, Өзбекстанга барып келдик деп анча мынча мекендештерди көрүп калам. Мына жолдору шумдук, карагылачы, тамак ашы мындай экен, таза экен, анан өлү экен деп. Эмнеге өз жерибизди, момундай кооздук жерлерибизди, мына тетиндей тоолорубуз турат, карагайларыбыз турат, биз эмнеге өзүбүздүн жерлерди жакшы, ой, сонун деп мактай албайбыз? Эмнеге андай жакшы сөз бизден чыкпайт? Биз деген эмнеге эле негатив видеолор, жаман видеолор, тигини тиги өлтүрүп кетиптир, мынтип кетиптир десе эле бүттү, ошону баса калып чыгарып, и өлгөн аткан турбайбызбы, анан 49 жылга кетип калган турбайбы, анан жерлерибиз сатылып аткан турбайбы болуп эле, жанагы жалданмалар, жанагы актерлор камалып калса эле, туй, мынтип атыптыр болупчу. Жок, мекендештер, биздин урматтуу ажабыз улам улам баса белгилеп айтып атат, 1 сантиметр жерибиз берилбейт десе дагы анча мынчасы чыгып атат да. Ошон үчүн, туугандар, ушул видеону бүгүн эме кылам. Эми айла жоктон мына сиздерге Каракол шаарынан чыккан ушул жагынан сөз берем. Мына Каракол шаарынан чыккан, эми бери жагы Шахта Жыргалаң, бери жагы берки ашууга чейин, эми малчыларга чейин шарт түзүлүп, асфальт болуп атат да жолчу. Ошолордун баардыгын эми четинен чагылдырып. Мына часть, часть, часть кылып, видео кылып, сиздерге мына эмне иштер жүрүп атат, кандай ГЭСтер салынып атат, эмне ГЭСтер салынып атат, ошонун баардыгын чагылдырып, анан силерден сураныч: кичине болсо дагы ушул кудайга тобо кылып, шүгүр кылыпчы, ушул биздин президентибизге бир аз болсо дагычы ыраазычылыгыңарды айтып койгулачы. Мындай болгон эмес биздин 30 жылдык тарыхыбызда, ичип жеп тоноп кеткендер эле болбосочу. Ошол, мекендештер, жалпыңыздарга мына башка жерге барган жокмун, өзүмдүн айылым, мына мен могу киндик кан тамып туулган айылымда турам. Мына могул жер мост болчу, ушул жерден силерге болуп аткан иш чара боюнча бир аз да болсо дагы чагылдырып айтып бердим. Эми эртең бүрсүгүндөн баштап ушул жеринен барып, мына кандай иштер болуп атат, эмнелер болуп атат, ошонун баарын тең сиздер менен тааныштырам. Бирге бололу, туугандар, ынтымактуу бололу. Ушул Ак Суу районубузга келиңиздер, конок болуп кетиңиздер, келип өз көзүңүз менен көрүп кетиңиздер. Анан жанагындай ичтар арамдарга ишенбегиле. Биздин ажобузду бир жаманатты кылган топтор эчак эле могу президенттик такка келгенден бери эле башталган, бүгүнкү күнгө чейин уже күчөп уланып атканы мени кичине өкүндүрүп кетип, кой деп чыктым бүгүн. Ошол, туугандар, эл жерибизде тынччылык, токчулук болсун. Жанагындай окшогон бузукуларга ишенбегиле. Баарыңарды чын жүрөгүм менен жакшы көрөм. Ошо, ассалам алейкум.